Ооз ачып атканда өзгөчө үч дубага маани бериш керек. Биринчиси: Аллахым, өмүр бою ушул канча өмүрүм калса, жакшы дубаларымды кабыл болгон, дубасы кабыл болгон инсандардын катарына кош деш керек. Дубасы кабыл болгон инсандардын катарына кошулса, кийин кандай жакшы дубаларды кылбасын, кабыл болот. Биринчиси ошол. Экинчиси, эки дүйнөнүн жакшылыгын сураш керек болот. Эки дүйнөнүн. Аллахым, роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Аллахым, бул дүйнө жана акыреттин жакшылыктарын насип кылып, ар кыл жамандыктардан асырап сакта деп. Бул экинчи дуба. Үчүнчүсү: Аллахым, эки дүйнөнүн тынчтыгын, саламаттыгын насип кыл деп. Эки дүйнөнүн тынчтыгынын ичине жалган жалаадан алыс болуу, курулай дооматка, саткындыкка, туура эмес нерселерге, шерменделик, уятка калбоо деген маселелер камтылат. Демек, ооз ачып атканда өзгөчө кыскача, көп нерсени камтыган нерсени сурайт экенбиз. Дубам кабыл болгон инсандардын катарында кыл, экинчиси, эки дүйнөнүн жакшылыгын бер, үчүнчүсү, эки дүйнөнүн ар кандай апаат, кырсык, ар кандай сыноо, оор сыноо, балелеринен сакта деп маани бериш керек экен да, ооз ачып атканда.